Кечээ кыргыз-өзбек чек ара аймагында чыккан жаңжалдан жараталган 4 кыргызстандыктын экөөсүнүн абалы оор бойдон калууда. Алардын бири башынан, ал эми экинчиси арка бел тарабынан операция болушкан. Учурда алар дарыгерлердин тыкыр көзөмөлүндө экен. Ал эми дагы 2 кишинин абалы орто оор деп бааланууда. Саламаттыкты сактоо министрлигинен билдиришкендей, кечээ чатакта ар кандай деңгээлде жаракат алган 25 киши Айдыркен шаардык медициналык борборуна кайрылышкан. Төртөө ооруканага жаткырылса, калгандары медициналык жардам алгандан кийин үйлөрүнө кайтышкан. Ошондой эле Баткен аймактык биргелешкен ооруканасынан Кадамжайга атайын реаниматолог жана травматолог тартылган. Мындан тышкары аймакта атайын 2 медициналык топ нөөмөттө туруп жатыптыр. Бүгүнкү күнү бардыгы болуп жалпысынан 25 киши ошо медициналык жардам алууга кайрылган Солупа Айдаркенге. Анын ичинен 4 стационардык азыр дарылануу алып жатат. Калган 21 киши ошо баштапкы медициналык жардам көрсөтүлгөндөн кийин канааттандыраарлык абалда амбулатордук дарылануу алууга жөнөтүлдү. Ал эми стационарда дарыланып аткан 4 биздин жабыр тарткан жарандар экөөсү операция болушту. Азыр ушу дарыгерлердин айтымында абалдары оор. Реанимация бөлүмүндө ушу медициналык кызматкерлердин кароосунда болуп атат. 2 жабырлануучу болсо хирургия бөлүмүндө орто оордукта абалы дарылануусун улантып атат. Бирөө башынан операция болду, ушу тупой предмет менен, таш деген да башына. Бирөөсү резана рана над плечья и спины. Ошого операция жасалды. Эске салсак, кечээ 12:30 чамасында Кадамжай районунун Бирлик айыл аймагынын Чечме айылынын тургундары менен Өзбекстандын Сох районунун Чашма айылынын тургундарынын ортосунда чыр чатак катталып, жергиликтүүлөр бири-бирине таш ыргытышкан. Чыр болсо Чечме айылындагы булактан улам келип чыккан. Анда эки тарап булакты чогуу чаран тазалап жатып эле, объект кайсы тарапка таандык экенин айтып, алгач сөз талашып чырдашкан. Андан соң эки тараптуу таш ыргытууга түшкөн. Жергиликтүүлөрдүн тиреши бир топко чейин уланып, анын жүрүшүндө чек арага жакын курулуп жаткан имараттар да өрттөнүп кеткен. Жаңжалды эки тараптын чек ара, укук коргоо, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү кийлигишип жатып токтотуп калышкан. Кырдаал көзөмөлгө алынды делгенден кийин жаңжалдын себептерин аныктоо жана кесепеттерин жоюу боюнча тийиштүү иштерди жүргүзүү сүйлөшүлгөн. Бүгүн болсо Баткенге биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов барып, аймактагы жергиликтүү бийлик жана тартип коргоо органдарынын жетекчилери менен ыкчам кеңешме өткөрдү. Андан соң жетекчи чечме өткөрмө пунктунда кыргыз-өзбек чек арасына чектеш аймакта чыккан окуя боюнча Өзбекстандын премьер-министри Абдулла Арипов менен жолугушуу өткөрдү. Анда эки тарап окуяга байланыштуу өкүнүү билдирип, жагдайды жөнгө салуу боюнча биргелешкен чараларды көрүү, эскалацияга жол бербөө жана чектеш аймактарда чыңалууну жоюу тууралуу пикирлерин айтышты. Ошондой эле Кыргызстан менен Өзбекстандын өкмөтү соңку окуяны биргелешип иликтей турган болушту. Анын жыйынтыгы менен күнөөлүүлөр жоопко тартылат. Мына биздин урматтуу президенттерибиз кандай достукка мүнөдө, мына биздин ортобуздагы карым катнашты, экономикалык карым катнаштарды, маданий карым катнаштарды жакшыртканга аракет кылышын жакшы көрөт. Биз комшу бир тууган мамлекет катары президенттерибиз жасап аткан иштин аягына чыгыш үчүн баарыбыз салым болушубуз керек. Эч уруш талаш менен алдыга жылуу болбойт, анын баарын жакшы билесиңер. Мен ойлойм, азыркы айтылган сөздөрдөн баарыбыз мындай бир натыйжа жыйынтык чыгарып туура иш кылышыбыз керек. Мен мына жолдон көп жүргөнмүн илгери, бала кезден баштап. Ошол убактарда ошол жерде жакшыраккай унтубак болуп жашап жүргөн эл. Союз маанынан бери турабы. Азыр эмне ошол кичинекей бир неме, аны эки аксакал отуруп чечип кое турган маселе да. Мындагылар балдар, буягы мындагылар. Андан соң биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов Кадамжай районунун тургундары менен жолугушуу өткөрдү. Анда аймактын жашоочулары жергиликтүү бир топ көйгөйлөр, өзгөчө чек ара тилкелери такталбаган аймактардагы эки тараптуу түшүнбөстүктөр, тирешүүлөр боюнча маселелерди көтөрүштү. Жолугушуунун жүрүшүндө вице-премьер өзбекстандык кесиптеши менен болгон жолугушууда жетишилген макулдашуулар тууралуу да маалымат берип өттү. Баарыбыз мына азыр границада отуруп алып, ошол жерде 2 сааттан ашып кечеги болгон окуяны талкууладык. Эми баягы негизине айтканда туура эмес иш болуп кетти. Эмнеден улам чыкты? Эмне үчүн мындай болуп калды? Мунун себеби эмне болду деген маселе турат алдыда. Ушулар боюнча сүйлөштүк. Атайын кызматтарга бул боюнча тапшырмалар берилди. Кыргызстан тарабынан дагы,
Özbekistan'dan tarafından dağı. Hem bu yerde memleket bolgandan giyip sözlerde yuridikalık bağı berilip geçeki bolgan okuya atayın kattoğdu öttü. Hukuk kurma hizmetleri İçişleri Ministerliği atayın kattoğu alıp iş tergöğe alındı. Hazır Uşulcu'da oturanı dağı biz taraftan Özbekistan'ın yaranlarına, Özbekistan taraftan bizim yaranlarına arkanda pretenziyalar aytılı odat. Anı yemin teriştirip görür atayın hizmetleri. Ayaktan ünlü olgunluğun. Hep bürüğünü cazalo, hep bürüğünü bir demek olu bilişemez. Biz o şol meselenin çıkan, törkününden çıkanın bilişimiz gerek. Bundan yine andayışlar çığlık etmesine, bol bolsuna biz hareket buluşuruz gerek. Bir bulaktı meselesinden çıkan mesele olduktur. O şol yerdeki al boyunca iki taraftan süyleştik. Süyleştik. Hazır bir yakış projekte yasap durup Uykuunda çeçimine, iki jaktın çeçimine. Çoğu olduğunu boyunca çeçim alanından eken. Ошондой эле өкмөт өкүлү кадамжайлыктардын көтөргөн маселелери боюнча тиешелүү мекемелерге, жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө тапшырмалар берилгенин белгиледи. Учурда кечээ жаңжал чыккан тилкеде кырдаал жөнгө салынган, бирок коопсуздук чаралары күчөтүлгөн. Белгилей кетсек, чырдын чыгышына себеп болгон чечме булагы кадамжайдын бирлик айыл өкмөтүнүн аймагында жайгашкан. Аны кыргыз тараптан 1500 чамалуу айыл тургундары пайдаланса, агып чыккандан кийин өзбек тараптан Чашма айылынын 3000ге чукул тургуну суу ичет экен. Булак ичүүчү суу катары да, суусу катары да колдонулуп келет. Акмарал Сабатар, Самат Дөрөтахунов, НТС.